Мен өзүм менен бирге иштеген адамдарга бир аткаруу бийликтин өкүлү катары же болбосо башка бир бийликке же өзүм менен иштеген коллегаларга баа берүү бул этика тышы, туура эмес болуп калат. Мага дагы, биздин кызматыбызга берсе, эл берсин, башкалар берсин. Мен андай деген ошо алтынчы өкмөт менен иштеп, эч качан максаттуу түрдө кандай экен деп койгон жокмун, эмне кыла алам деп. Ошондуктан биздин электрондук саламаттык сактоо тармагында боюнча көп кыйынчылыктар, немелер бар эле. Биргелешип кээ бир проекттерди ашырып алдык. Анан биз кандай иштедик, кандай болду, аны парламент, анан эл неме, баа берсин. Өзүңүз күттүңүз беле ушундай жагдай болоорун? Мен эч качан саясат менен алек болгон жокмун. Азыр деле аткаруу милдет, министрдин милдетин аткаруу убагында деле мен эч кандай эртең эмне болот дебей, иш башындамын.